Саламатсыздарбы урматтуу интернет колдонуучулар жана теле көрүүчүлөр, түз эфирде калыс теле программасы студияда Азиз Шаршынбаев. 30 августта өлкө башчысы мамлекеттик наамдар тууралуу буйрукка кол коюп 150 адам сыйлык алды. Өзгөчө Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамынын ыйгарылышына коомчулук нааразычылыгын билдирди. Ал эми социалдык түйүндөр буга карата макул эмес ойлорун билдиришип, ушул мамлекеттик сыйлыктар жөнүндө катуу талаш тартыштар интернетте талкууга алынып жатат. Булардын арасында биринчи болуп маданият кызматкерлери өз ойлорун ачык эле билдирип жатышууда. Алардын көбү айрым адамдар сыйлыкка татыктуу эмес деп эсептешүүдө. Ошондуктан бүгүн биз студияга Кыргыз Республикасынын эл артисти, Казак Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Саламат Садыкова эжени чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Ошондой эле бул иш боюнча ушул комиссиянын курамындагы киши Турдубек Чокиевди дагы чакырганбыз, композитор. Ал киши бөлөк телекомпанияга эртерээк чакырылгандыгына байланыштуу келбей калды. Ошондуктан бүгүн программаны сиз менен өткөрө берели деп чечтик. Сиз бул социалдык тармактарда кызуу талкууга алынып жаткан ушул мамлекеттик сыйлыктар жөнүндө уктуңузбу? Албетте, мынау кемтигинде да бар, керкисинде да бар деген кыргыз элинде жакшы сөз бар да. Бул сыйлык маселеси боюнча биринчиден акыркы президент колу коюлган сыйлыктын отурумунда мен болгон жокмун. Мен өзүм Шарк тараналары деген эл аралык чоң бир абройлуу фестивалдын атайын чакырылган коногу иретинде Самаркандда жүрдүм. Бул бир. Экинчиден мамлекеттик сыйлык болобу, башка мына кечээ жакында эле айтыш өттү э. Бул өнөр адамдары дагы бир маданияттуу бири бирин сыйлоого өтсө деп ойлоймун. Өзүбүздөн баштайынчы мен. Мына бу сыйлык алган, куйрук алгандар эртеси салам бербей бизди тааныбагандар канча. Бирок доомат ошол же жүрүүдө отурган калыстарды, калыс ишин, алардын кадыр касиетин көтөрмөлөп минтип, ой бул Эшмамбеттин баласы эле, бул Бекмамбеттин баласы эле деп мына комиссияда дагы, мамлекеттик сыйлыктарда дагы. Мен бир нерсени айтып өтөйүн. Бүгүнкү күндө доомат ошол жогорку сыйлыктарды берип аткан ким болду экен деп ар кандай пикирлер жазылып атат. Ал жерде ошондой бир мекенибиздин, ушундай бир кыргыз мамлекетинин абройун ат көтөргүс, өзүнүн адамдык абийири менен көтөрүп буга чейин эмгегин сиңип койгон академиктер отурат. Тиги жогорку жакта сыйлыкты айтып атам мен. Президенттин аппаратында комиссия болот. Мына ошол жерде бир да киши бирөөнүн мындай жөнөкөй тил менен айтканда мышыгын пыш дебеген адамдар отурат. Этият менен астейдил алдыбызга таштаган папканы карап, анан ошонун ичинен дагы өтө кастарлап, окуй мынау татыктуу беле, ушуну карап коелу, уят болобуз деп үшүнтүп иш жүргүзөт аяктачы. Анан ошого карабай кызык да бир факт акыркы мезгилдеги. Эми айрымдары мынабу негизи министрге кеңешпей туруп, менин билген тажрыйбамда же болбосо кайсы бир мекеменин башчысына кеңешпей туруп, баягы эксперт катарында да жок дегенде сурайт да, ой мынабу бала жайып деген сиз жактан келиптир, ушул татыктуубу деп сурайт. Кантип эле ушул мисалы кечирип коюңуз, Түгөлбай Токтогуловичтан сурабай туруп эле көчөдөн эле Ош базарынан жетелеп келип бирөөгө сыйлык берсин. Бул жагын да караш керек. Негизи жогорку мамлекеттик сыйлыктар бул мынау маданият министрлигинин астында коллегия деген болот. Мына ошол жерде биринчи билермандардын баары карап чыгат. Азыр сиз айткан Чокиев мырза дагы жаңылбасам ошол биздин коллегиянын ичинде болушу мүмкүн. Ооба, ошол комиссиянын ичинде экен. Эгер эми теле көрүүчүлөргө түшүнүрөөк болсун үчүн эмне жөнүндө болуп атканын айта кетели. Социалдык тармактарда Конституциялык палатанын эки судьясы Клара Сооронкулованын жазганы, ал 26 жаштагы Самара Каримованын Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти деген наам алышына ал киши нааразычылык билдирди. Аны мындай деп жазып атат Сооронкулова. Ал киши мен мурда Конституциялык палатанын эки судьясы болгондуктан ошонун сөздөрүн мисал келтирип атам. Кыргызстандын мамлекеттик сыйлыктар тууралуу мыйзамына ылайык мындай наам маданият жана искусство тармагында 15 жылдан кем эмес иштегендерге бериле тургандыгын эскертти ал киши. Ошондой эле 26 жаштагы Самара Каримова кандайча наам алып калды деп айтып атат. Анткени
жаңадан кабыл алынган мамлекеттер сыйлыктар жөнүндөгү мыйзамдын 14-чү беренесине ылайык эмгек сиңирген артист деген маданият жана искусство жаатында кеминде 15 жыл иштеген кишиге берилиш керек экен. Бул 26 жаштагы Самара Каримованыкы, эми өзү 26 жашта болсо 15 жыл иштегенде ошондо 11 жашынан эмгектенип калышы керек болчу ал кишинин. Бул мисал эле. Мисал. Буга карата сиз эмне деп айтат элеңиз? Анткени сиз эки республиканын тең эл артисти. Айнан айын эми ушундай бурчка алып барып такап койгон суроо да бул. Чындыктын көзүн эч ким тик карап сүйлөй албайт. Министрди чакырсаңыз дагы кандай кылып сыйлык алып бергенин эшикке чыкканда айтпаса эфирге айтышы кыйын. Бирок биринчиден бул кызыбыздын сыйлык алгандагы отурумунда мен катышкан жокмун. Менден добуш сураган жок эч ким. Менин пикиримди да айтканда. Анан эми мени сиңдим кечирип койсун. Мынабы калайман калп айтса калп айтпайт. Өзү коомчулук соңку учурларда өтө катуу добуш билдирип атат. Өзүнүн пикирин. Музей деген бир неме чыкты эле дүрбөлөң. Ошондо эле жыйынтык чыгат окшойт деп эл күтүп турду да. Бул маселеге негизи министр түздөн түз жоопкер. Мен ушундай эсептейм. Эгерде бүгүн биздин өлкөбүздө мыйзам иштеп аткан болсо, өкмөт чын эле өкмөт болуп иштеп аткан болсо, мен ойлойм, илгерки мына мен союздун тарбиясын көрүп чыккан киши катарында, илгери бирөөнүн үстүнөн коомчулукта башы көрүнгөн сиз менен мен же экөөбүздүн жетекчибиздин артынан бир кеп жүргөн болсо, анын үстүндө чоңдор чакырып тескейт эле да. Ай акмак, эмне болдуң сен? Эл кеп сөз кылып атат го, жооп берчи дейт эле. Жок дегенде сени сыйлайт элем, мейли эми деп сөгүш берет эле. Же болбосо неме деле орусу экем айткандай кызматтан түшүрөт эле. А бүгүн мен ойлоп атам, шайлоонун алдында сиз мага тийбең, мен сизге тийбей эле коеюн деген чумок болуп атабы дейм да. Эч ким деген жыйынтык чыгарбай жатат чынында. Анан элдин да коомчулуктун да дүрбөлөңгө түшүп атканынан же бул биздин чоңдордун баары эле эмне каттаныбайбы, социалдык айдыңда отурбайбы деп ойлоп каласың да. Буга программанын алдында эле мен телефон менен Гүлнур Сатылганова жана Токтобу Черкчиевалар менен байланыштым. Ооба, алар дагы бул нерсе менен макул эмес экен. Болгону социалдык тармакта мындай бөлөкчө Бекборбиев белгилүү ырчысы Кыргызстандын ал киши мындай деп жазды. Ар бир чыгармачылардан мактоого сыйлыктарга татыктуу. Албетте кээ бири эрте, кээ бири кеч, кээ бир өнөр адамдары көмүскөдө калып кетип жатат. Бул катачылык бүгүнкү сыйлык ээлеринин күнөөсү эмес. Ошол чыгармачылыкты биз билебиз деп тексе отурган өзүбүзгө жараша шайлап алган бийлигибиз, дейт ал киши. Ошондуктан сөз айтсак бийлик тарап кайтып ал эми өнөр адамдарын наамдар менен эле куттуктап койсок деп бул киши да өзүнүн абдан калыс сөзүн айтыптыр. Эми Бектин бул мырзалыгы бир чети. Анан эми дагы бир немени критерийди мен айтып өтөйүн деп, бул сыйлык төгөрөк боюнча. Мына 40 жылдардын төгөрөгүндө мамлекеттик маданияттын акырынан болор болбос өпчап айлыкка чыдап келе жаткан киши катарында соңку учурда биринчиден чыгармачыл адамдар аябай кудайга шүгүр заман болуп атат азыр. Ошол эркин жүргөн чыгармачыл адамдар биягында капиталын да материалдык жагдайын да түптөп атат. Алар кымбатка кетип атат азыр бир жака чакырса. Ошол эле мезгилде сыйлык алам десе алып коюп атат. Анткени теле эфирдин баардыгы ошолордуку. Сиз мени кечирип коюңуз. Ошол азыркы тез аранын ичинде сыйлыкка жетип мартабасы көтөрүлүп аткандарды 24 саат тындырбай кудай назардын кызындай, кудай бергендин баласындай кылып силер берип атасыңар. Бизби? Сиздер жылдыз кылып мега кылып коюп атпайсыңарбы? Жалпы телевидение кайтып. Мен жалпы телевидение кайтайын. Массалык маалымат айдыңдын анын ичинен музыкалык каналдардын баардыгы өзүңүздөр машайык кылып алдыңыздар. Бир эле ошол мына сыйлык алган кыз эмес. Соңку учурда сыйлык алып аткандардын баардыгы теле мегалар алар. Алар сыйлык алат да анан. Ага караганда 30 жыл 40 жыл эмгеги сиңген адамдарды элдир селдир бир айда бир жолу бериши мүмкүн, унутуп да калышты. Чын эле. Анткени бул чечип атат күчүң. Азыр эфирдин баардыгын айтат экен, мен угуп калам да. Кечирип коюңуздар, мынабу частный каналдар дейбизби, частный эфирлер. Айтат экен, баланча 1000 сом алып келесиң, мен сени тындырбай бир жума берем, дейт экен. Ырчыларга. Ырчыларга айтат экен. Анан ошондо ал ырчы кыйын болбой, анан акчасы жок мен кыйын боломбу? Айланайын. Ушул жагынан алып келгенде алар иштеп атат бир чети. Эмне үчүн?
30 жыл менин эмгек стажым бар, мен 25 жыл иштедим деген ырчылар бир сольный концерт бербей, жөнөлө кишинин санын көбөйтүп, дагы бир жакшы жагын айтып өтөлүндө салыштырмалуу. Алар элдин алдына чыгып жеке концерт бербесе, же костюмун жаңыртпаса, же репертуарын жаңыртпаса, бир клиби жок артисттер бар бүгүнкү күнгө чейин. Э, чынбы? Аз заман өзгөрүлүп атпайбы? Ал эми жанагы сыйлыкты алып койду деген ырчылар те ат чабып алдыга кетип, замандын талабына жооп берип иштеп калып атпайбы алар? Ошо эфирде де сатып алып атканга каражат жетип аткан ошойт го алардын. Анан баары жолу шайма-шай окшоштуруп атса, кантип сыйлык бербейт? Сиз үчүн баарын акча менен байланыштырат турбайсызбы анда? Жок, берки жагын акча менен өстүрүп атпайбы алар? Жалган эмес да. Тойлорго да ошончолук алар жакшы кетип атат, э? Мисалы азыр көп артисттин турмушу той менен чечилип атат. Ооба, азыр. Байлардын тоюна ким барып атат? Ошо фонограммщиктер барып атат. Эч ким жанды утармакта филармониянын ичиндеги артисттерди чакырып аткан жок. Э? Кечирип коюңуздар. Моюнга алалык да. Балким. Жанагы эфирден тынбай эфирлерге акчаларын берип, күнү түнү клиптерин жылтыратып берип аткандарды тойлорго чакырып атат. Эл карапайым эл ойлоп атат. А, ушу кыйын экен эй. Таңда карасам деле ошону берип атат, кечинде деле ошону. Эгер телевидениядан көп чыкса, ошон үчүн дагы даңазалуу болуп атат. Ошон үчүн даңазалуу болуп, тез эле даңазалуу. Аз жерден Маргарет Тэтчер болуп калып атышпайбы? Сиз өзүңүз болгон мен деген сыйлыктын ээсисиз негизи Казакстандыкы дагы, Кыргызстандыкы дагы. Бул наам берүү негизи бизге союз мезгилинен калган. Бөлөк мамлекеттерде чет элдик өнүгүп жаткан мамлекеттерде мамлекеттик сыйлыктар жок. Алар өздөрүнүн таланты менен бул сыйлыкты акча катары алышат элден кайра. Сиз өзүңүз кандай ойлойсуз? Балким мындан ары деле мамлекеттик сыйлыктардын кереги жоктур ырчыларга, анткени алар сыйлыгын өздөрү алышаттыр. Же ушул мамлекеттик сыйлыктар сөзсүз керекпи? Эми мамлекеттик сыйлык жөнөкөй көз караш менен алганда ал жок дегенде эле жана эшекке минип жүргөн чыгармачыл адам үчүн мына биздин муун союздан кийинкилерден учугун улап калган өнөр адам катары. Ал бизге чейинкилер дагы жакшы эле эрке талтаң болуп аябай аларга дача берилет эле, аларга мамлекет тарабынан камсыздандырылып үй берилет эле, аларга машине астына берилет эле, алар курортко барып эс алуу үчүн путевкалар берилет эле. Бүгүнкү күнү профсоюз деген уюмдун өзүнүн жөнөкөй мисал. Мен мамлекеттик маданияттын туусун көтөрүп жүргөн киши катары мен путевка ала албайм барып. Мына жөнөкөй мисалдарды келтирейин. Бүгүнкү күнү мамлекеттик филармониянын солисти катары 30 жыл иштеген мен мамлекеттин абройун көтөргөн ырчы катарында мен бир да президенттин тушунда бир сотук жерим жок. Жөнөкөйлөтүп айтып берейин сиздерге. Мен бир да президенттен алган үйүм жок. Анан өпчөп айлык менен келе жаткан бизге рахматтан башка эч нерсе жок. Анан жок дегенде ошол жылаңач берилген сыйлык бир жөн эле кагаз экен аны. Ал моралдык эле стимул болуп атат бизге. Ал көтөрүп барып бир жерден мен чапанды алып келе албайм айланайын ага. Айлыгыбызды дагы мурун кичине немеси бар эле жанагы жеңилдиктери бар эле илгери. Мисалы эл артисти жеткенге кайсы бир процент кошулат эле айлыгына. Аны да кечээ оомалуу төкмөлүү дүйнөдө улам бир президентти кубалап отуруп арабек ортодо келген чиновниктер кыйратып туруп жанагы клубный ырчылардын тез тез жүгүрүп акча кырдагандардын деңгээлине бизди теңеп туруп баарыбызды бир казанга батырып туура эмес түшүнгөн чиновниктер жүрдү да тиякта тагдыр чечкен өкмөттө жүргөндөр. Ай бул артисттер аябай жыргап атат булардыкын бир да кызыкчылыгын алып салалы деп аны талкалашты. Азыр ушул кезде айланайын эл артистин алган менен бир дагы неме жок. Жеңилдиктер. Жеңилдиктер жок. Анан эми ошо бир өкмөттүн бир кагазын аябызбы? Мисалы мына сиз художник болсоңуз, Кыргыз Республикасынын эл художниги дегенди алсаңыз жок дегенде бала бакыраңыздын алдында, тууган уругуңуздун алдында чачым элүү агарып элүүгө чыкканда жок дегенде өмүрүм текке кетпептир деп ичкен чайыңыз сиңип бир эки күн болсо да кичине мына бурчтарыбыз жазылып э ии мен деле адам турбаймынбы бекер эле кызмат кылып аптырмын текке кетпептир эмгегим деп жок дегенде ушуга шүгүрчүлүк кылып келет жатабыз. Бул мамлекеттик сыйлыктын мааниси абдан чоң экен да анда. Мына жөнөкөй мен эми салыштырып айтып берейин. Албаса дагы. Мисалы мына Алмаз Шаршенович келди э. Келгенде ар президент келгенде күтөбүз биз. Баягы Кудайдан тилегендей ай ушул эми оголобузго маданиятка бир жакшы карайт го десек бул киши деле көчмөндөрү аяк биякты дүрүлдөтүп салдык деп пиарщиктери аппараттары айтып атканы менен ичинен караган жок маданиятты бул киши. Карай алган жок. Караткан жок мунун төгөрөгүндөгүлөр. Мына ичинен деген мына Мирзиёев келди жасай турган президент жасайт эле экен иним. Мен жакында Самаркандтан келдим. Ичинен танышып келдим өзбектердин турмушу менен. Биз өзбек туугандардан да артта калыптырбыз. Кечирип коюңуздар.
Каримов ураматылык элине ички каттамдарга темир жолду куруп, заманбап Европадагыдай ылдам жүрүүчү поезддерди жаркыратып алып келип койуптур. Өзбек туугандар комфортабельный поезддерде отуруп, Бухарага, Самаркандка жел ушкан, жел баянаттай 2 саатта жетет экен. Бул бир. Экинчиден Мирзиёевтун сайттарына кирип турам мен жаңылыктарды окуп. Келери менен маданият адамдар менен жолугушту ал киши. Чыгармачыл адамдардын кимисинин үйү жок, үй берем деди мына. Биздин президенттер үй беребиз десе да бергизбейт. Биздин министрлер да кейде соо жок. Кызганат, өздөрү алат, өздөрүнүн бала чакаларын алып берет. Мына жөнөкөй мисал. Бир министрдин тушунда үмүт кылдым. Бирөөсү да мен аркылуу мисал кыла алам, алыска барбай. Ооба. А эжеке ушу сиз деле кыргыздын туусун көтөрүп жүрөт элеңиз. Эмне койгоюңуз бар? Мен президентке жеткирейин десе, атаңа рахмат дейт элем го мен. Мындай алганда алыска чаппайлык. Министрлер деле биздин көйгөйүбүздү иштеп аткан жери жок. Эптеп, септеп кабинетке жетсе, анан ошол жерде коюп коюп мен отурсам, эч кимиңер мага тийишпегиле, мен эч кимиңерге тийишпеймин. Ушундай эле эмне деп койчу эле, өгүзүм өлбөсүн, арабам сынбасын деген окуй. Кыскасы, мамлекет тарабынан эч кандай камкордук жок турбайбы? Жок. Бул эле сыйлык алганына да калбаган. Сыйлык алып куру эле нерсе, ошону да ашык көрбөңүздөрчү, кадырлуу мекендештериме кайрыла тилем. Мына замандаштарга кайрыла тилем. Деги ушу чыгармачыл адамдардын кээде мен минтип коем да, иним. Шаршан беле атыңыз? Шаршынбаев Азиз. Шаршы Азиз айланайын. Мен кээде айтам. Чыгармачыл адамдар бечерелер жылаңач баатырлар деп коем. Бизге бир эки болсо жылуусу сөз айтса, ошого жарым жыл алып учуп, ырдагыбыз келип комузду алып түшүнүп калабыз да. Анан чыгармачыл адамдардын ким кимиси болсо да, эгерде коомчулук тараптан көңүл бөрүлүп туруп, колунан келсе жети дубан өзүнчө өзүнүн сыйлыктарын берсин керек болсо. Эгер чын эле чыгармачыл адамдарга күйсөк да, бир эле президенттин деңгээлинде сыйлыкты карап отура бербей. Ал президент деле анын ичинде бизге жашыл кагаз кошуп берип аткан жери жок. Жөн эле куру кагазды берип атат. Бир четинен ала берсин, буйрук насып кылгандар алсын сыйлыкты. Сизди чет элдик журналист Марк Хамфи Саламат Садыкова тууралуу сиз жөнүндө минтип айтыптыр. Мындай үнгө эгедер болгон дүйнөдө 3 гана ырчыны билем деп. Эми сиз эки мамлекеттин теңел артисти болуп аткандан кийин азыр эмне менен алектенип жатасыз жана кайда эмне кылып жатасыз өзүңүз? Мен биринчиден азыркыга чейин тынымсыз иштеп келе жаткан ырчы катарында менин көрөрмандарым жакшы билет. Баягы спорт менен музыка, маданият тыныгууну сүйбөйт деп коет го. Эгер тыныгуу болсо да бирөтүлө кетиш керек, туурабы? Ошон үчүн тынымсыз мындай айтканда эмгек менен эриш аркак мына атымды тургузуп койгон экен, эки жактан чакыруулар келет, ошол жактарга кетемин. Мына жакында эле мына Самаркандка өзү Өзбекстандын маданият министри түздөн түз мага телефон коңгуроо какты. Сиздер ал жакка эмне себептен бардыңыздар? Азыр айтып берейин. Ошо министр, Өзбекстандын министри чыгып мага айтты. Саламат хан шарк тарабыналарынын 11-нчү жолку салтанаттуу ачылышында биздин урматтуу президентибиз катышат. Ошондо дүйнө жүзүнөн атактуу ырчылар чакырып атабыз деди. Ал жерде жанагы Бабкина келет деди Орусиядан. Надежда Бабкина келет деди. Түркиядан азыркы Түркиянын болуп турган ырчысы Рафет Эли Роман келет деди. Италиядан өтө кыйын опералык ырчы келди Александр Сафино деген. Ушундай мага санап берди. Анан эми Кыргызстандан карап отуруп биз акылдашып кеңешип чоңдор менен деди. Сизди таптык. Сиз туура келип атасыз, келип бербейсизби деди. Дегенде мен абдан ушу өзбек туугандарыбыз менен мамилебиздин жумшарып атканы кийинки мезгилде ушундай мен айттым, кубаныч менен кабыл алам. Бардыгы ишимди таштап туруп кошуналар чакырса мен барышым керек деп ал киши да кубанып калды. Мана ошондой өңүттө барып Мирзиёев өзү катышып ал жерде. Дүйнөнүн мен деген ырчылары ушул салтанаттуу ачылышта биз чыктык. Шарк тарабыналарынын мындай айтканда фестивалдын ачылышына катыштык да биз конок катарында. Жакшы тосуп алышты. Өтө жакшы бизди өзбек туугандар сыйлап, тарыхый жерлердин баарын көрүп, музейлерге кирип чыктым. Амир Темурдун, Биби ханымдын, Каримовдун кабырын укмуш кылып жасап атышыптыр. Кыскасы, Өзбекстандын эли өзүнүн падышасын сыйлайт экен, падышасы эл үчүн кызмат кылып элин сыйлаган бир көп нерселерди өзүмө буйрумо уйтуп келдим. Ошол. Сиздин кыргыз жер деген ырыңыз биздин кыргыздын экинчи гимни сыяктуу болуп эле кабылданып кетти көп элге. Сиздин чыгармачылыгыңызда дагы жаңы нерселер барбы? Ушундай
Siz bilesiz kırgız yerin ırdap çıkanda kançalık dağızalı olguğun. Dağ oşunday bir nerse iştep jatası tarafı, jağı bir nerse çıkargan. Antkeni çıkarmaçılık dağ işler dağı jağılanıp duruş kerek da. Jağılangan jağından mencelik bolor jağılanı. Birok bir ökünüştü nersesi bolğun temanı jarkıratıp elge jetkir albay jatam. Men jek özümde aytayınçı. Kırgız yeriminen 20 yıl meni buup koyuştu, çektep duruştu. Sahnada 20 yıl men Alatoo degenden başkanı başka çıkarmanı mınday ırdap koysam jılt etip anan kalgan atkaruuçular jılıp ketken uçurlar boldu. Sebebi konsertlerge meni özüm kalagan temalar menen çıkargan jok. Bul bir. Oşogo karabay Ырысбай Абдыкадыровтун 20'dan aşık temasın автордан кийинки жаңыртып ырдагандырчы менмин айланайын. Мына. Периштем, түшүмө кирдиң түндө сен, сагындым тууган жер сени, биз экөөбүз. Эми толо айта берсе. Жакында эле ал кишинин эки ырын кайра эле үчүнчү ирет жаңыртып ырдадым мен. Ойлодуң бекен мени сен менен, сагындым тууган жер сенин, заман бак кылып шөкөттөп жасаттым да. Андан сырткары жакында өзүмдүн бир 20 жылдар мурда эле өзүмө таандык темалар бар эле. Мен чоң автордордун ыр ырдап жүрүмдү өлү көп өзүмдү баалап айтылам. Анан ойма бир келди. Ай, жаштыгымды эле өтүп баратат. Мына бала чакага деле калат го деп анан өзүмдүн келгиле сыйлашалы деген сонун Бүгү Кадырованын сөзүнө жазылган ырымды жаздырып клип тарттым эле. Коомчулук кулагы угуп көзү жетип калганын баары интернеттен берилип атат. Жактырып атышат. Өрүкзарга кетели деген апас жайнактын раматылык чыгармасын тирүүсүндө өзүм ага аранжировка жасатып Эже ушул ырдын тушоосун өзүңүз кестиңиз эле. Токиодон ырдап жазылып келген элем да 95-чи жылы. Автор өзүн оюнда жок жерде бул ырга өмүр берген ырчы катарында ошол Айкөлдүк менен ал ырды мага өзү тапшырып кеткен араматылык. Ушу сиздики болуп калды эже бул ырды сиз чыгардыңыз. Мына Кыргыз жери деген чыгарманы деле автордун оюнда түшүндө жок жерде баягы менин дагы тапкырлыгымдыр, көрөгөчтүгүмдүр айтор оркестрге алып келип ал жылдарда өтө катуу тескейтиле бизди. Кызыгы көркөм кеңештен эленип өткөн гана чыгарма элге чыгат эле башкасы чыкпайт эле да ошондон бул чыгарманы ырдабайсың деген жерден көшөрүп жүрүп оркестрге жасаткам анан ошон үчүн мен мына барпатанын темаларына санаттарга жеңи жок атабыздын термелерине кайрылып жүргөн кишимин көп чыгармаларды жаңыртып ырдадым акыркы мезгилде мына Насыр Абдыкеримов деген бир илгерки 30 жыл мурунку эски бир Алатоо деген чыгарманы жаңыртып ага клип тарттырдым Мисалы, мага теңгур ырчылардын көбүнүн клиби деле жок. Ага башында эле уртпайт. А мен бирок клиптерди тарттырып, клип заман бап, заманга жооп берерлик да шайкеш иштеп атам десем жаңылышпаймын. Биз бул бойло кайра биздин бүгүнкү негизги темабызга кайрылып келсек. Сиз мамлекеттик сыйлыктар жөнүндө уктуңуз, бирок сиз өз оюңузду азыр баары бир ачык айткан жоксуз. Сизди бир угуп отурсак, бир туура, бир туура эмес. Деги кандай карайсыз? Эки жагын салыштырып айтып атам мен. Негизинен кандай карайт элеңиз ушул макул эмес болуп аткан кабатырланып жаткандарга? Кабатырланып жаткандарга 26 жаштагыга берип койду деп баары тең айтып чыгышты. Кеп бирок ал ырчынды деле күнөлөгөн жок, эми ушундай чечилип калды. 26 жашында өзү алса болобу негизи? Сиз өзүңүз практикадан деле көрдүңүз да. Эми ошону айланайын. Болчу эле мурда мындай. Силер мындай да, мына сиз суроосаң, мен жооп берип коюш. Бир четинен оңой көрүнүшү мүмкүн. Бир четинен адамдын абир сотуна кое турган болсок, бул сыйлыктын тагдырын чечип аткан ошол комиссиянын төрагасы деген болот. Президент ишенип койгон. Президент ишенген адамдар бар да жогору жакта, э? Ошол мамлекеттик сыйлыктын төбөсүндө отурган төрага деген болот. Мен аты жөнүн айтпай эле коёюн, э? Мейлиңиз. Анан ошо төрага кантип эле министр маданият министрлиги урматтуу Түгөлбай Токтогулович менен кеңешпей туруп эле мындай эле Ош базарында отурган бирөөнү жетелеп келип сыйлык бербейт да ал бул ортодо кеңешилип кесилген бычылган оокат менчелик болот ачык айкын жооп берген айланайын мен элдин кызы болгондон кийин жана жаштар артыбызда өсүп келаткандан кийин мен эки жагын салыштырып жооп берип атам сизге ошон үчүн 26 жашта берилиш керек, берилбеш керек деген мыйзам азырынча чыга элек. Бирок бул азыркы биздин президентибиздин мына срогу бүтүп баратат деп атабыз. Ушул кишинин тушунда болуп көрбөгөндөй сыйлыкка өздөрү каалагандай басым жасап атат булар. Бир учурда болду да, отурумда ушундай биз баягы кое турбайлыбы, булар жаштар эмеспи? Бул азыркы сыйлык алган кызга тиешеси жок, ага чейин да болду го. Мына Мирбек Атабеков алды, туурабы?
16 жаштагы кызга сыйлык беребиз деп чыгышты айланайын. Эмнесин айтасың? Түшүнүктү. Бизге берилген убакыттан да соңуна чыгып калды. Мен телекөрүүчүлөргө дагы бир жолу эскертип кетейин. Бүгүн биздин студияда Казакстандын жана Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти Саламат Садыкова болду. Бизге келип оюңузду ачык билдирип бергениңиз үчүн сизге абдан чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик. Ушуну менен бүгүнкү түз эфири соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.